Түркиянын Анталия шаарындагы суу алдындагы жашоонун кооздугун көрсөткөн эң чоң аквариум туристтердин өзүнө тартууда. 2012-жылы ачылган аквариум аз убакытта чет элдиктердин жана жергиликтүүлөрдүн кызыгуусун жаратып, алардын сүйүктүү жайына айланган. Океанариумдун узундугу 131 метр болуп, дүйнөдө экинчи орунда турат. Ал эми анын ичинде 5 миллион литр суу батып, дүйнөлүк рейтингдик топтун бештигине кирген. Көлөмү боюнча АКШ, Япония, Италия жана Бириккен Араб Эмираттарындагы океанариумдардан кичине Анталия шаарындагы аквариум конокторго көңүл ачуучу жана маалымат берүү сыяктуу экскурсиянын эки түрүн сунуштайт. Комплекс өзү 36 тематикалык зоналарга бөлүнгөн. Бул жерге келгендер 10 миңден ашык балыктын түрлөрүн көрө алышат. Ошондой эле океан жана деңизде жашаган төркүн жаныбарларды кезиктирүүгө мүмкүн. Сууну байырлаган жаныбарлардан тышкары, бул жерде дайвинг, оюн зоок зонасы, көргөзмө залы дагы бар. Ал эми каалоочулар акула жана башка зыяны жок жаныбарлар менен сууда сүзө алышат. Кар дүйнөсү зонасы бир дагы адамды көңүл кош калтырбайт. Анталияда кар жаап, кыш дээрлик болбойт. Ал эми бул зонада чыныгы кышкы жомок уюштурулган. Тагыраагы чана тээп, кар киши жасап ойноого шарттар түзүлгөн. Жайкы эс алуу кызып турган мезгилде эс алуучулардын саны арбын. Андыктан санитардык эрежелер так сакталып, коопсуздукка өзгөчө маани берилген.